160 сомго үйдө бар азыктарды колдонуп торт жасайбыз. Эң алгач эле шекер менен жумуртканы жакшылап аралаштырасыз. Миксериңиз жок болсо, вилканын жардамы менен жасасаңыз болот. Суюк май, бал, соданы салып аралаштырасыз. Унду сөзсүз түрдө элеп, экиге бөлүп, андан кийин салып аралаштырасыз. Ундун артынан эле разрыхлитель салып, бир масса болгончо жакшылап аралаштырасыз. Камырды тегиздеп салып, духовкада 180 градуста бышырасыз. Сметанканы коюк кылып алыш үчүн ситага салып 2-3 саатка коюп койдум. Суусун төгүп, майда сахар же сахарная пудра салып аралаштырасыз. Көрсөтүлгөндөй кылып тегиздеп кесип аласыз. Кесип алган жерден крошка жасап коесуз. Сироптон сүртүп, үстүнө крем сүйкөйдүм. Экинчи слоюна дагы сироптон сүртүп, кремден сүртөсүз жана жандарына дагы кремден кошо сүйкөйсүз. Кремди сүйкөп алгандан соң крошканы жандарына жана бетине ушинтип жабыштырып кооздойбуз. Тортубуз даяр, өзүңүздөр каалагандай кылып кооздоп алсаңыздар болот. Мен бул жерде коютулган сүткө какаону салып аралаштырып, бетине кооздоп алдым. 100 сомго сметана, 40 сомго жумуртка сатып алып, үй бүлөңүздөрдү кубантып ушул торту жасап бериңиздер. Чоготуп албоо үчүн сактап, жакыныңыз менен бөлүшүп коюңуз.